Саламатсыздарбы кыйматтуу эле көрүүчүлөр. Бул чыгыш батыш маданияты жөнүндө сөз кылганда биз биринчи кезекте чыгыш маданияты жөнүндө, чыгыш илими жөнүндө сөз кылууну туура таптык. Анткени сиздерге белгилүү болгондой чыгыштын 7 жылдызы деп коет. Бул 7 жылдыздын ичинде Ависсена, Ибн Сина, Аалым, ошондой эле көп курдуу энциклопедист окумуштуу, ошол эле мезгилде Бируни, Амар Хайям, Улукбек жана башка биздин көптөгөн топ жылдыздай болгон ошол орто кылымдын аалымдары жана маданият, мындайча айтканда маданиятка салым кошкон акындар жана астрономдор болгон. Мына ошолордун илимге кошкон салымынын натыйжасында дүйнөлүк мына адамзаттын Европада болобу, башка жакта болобу илими өнүп өскөн. Бүгүнкү күндө биз заман өткөн сайын булардын ысымдарын унутуп бараткандайбыз. Анткени булар биздин урпактар үчүн чоң салым кошкон. Булардын илимге сиңирген эмгеги, алардын калтырган илимий иштери жана ошондой эле руханий жагынан дүйнөгө кошкон салымдары бул түрк тилдүү элдердин жана түрк дүйнөсүнүн ошол эле кезекте жалпы адамзаттын байлыгы жана кенчи болуп эсептелет. Бүгүнкү биздин отурумубуздун негизги максаты дагы ушул аалымдардын тегерегинде бир сөз кылууну туура таптык. Алгачкы аалымыбыз жөнүндө мисалы Ависсена жөнүндө айтсак болот. Анткени бул кишинин эмгектери бүгүнкү күндө дагы көптөгөн томдор жарык көргөн. Бул анын мурастары бүгүнкү күндө дагы изилденип, иликтенип жана айтууга бизге омок болуп бере алат. Бул жагдайда айтып берүүнү өтүнүп биз Кыргыз Түрк Манас университетинин окутуучусу, биология илиминин доктору, профессор, биология бөлүм башчысы Курманбекова Гүлбүбө Токтосунова кайрылмакчыбыз. Гүлбүбө жеке, мына ушул Ависсена жөнүндө өзүңүздүн билгендериңизди, ойлоруңузду биздин ортого салып берсеңиз. Рахмат агай. Саламатсыздарбы. Абдан жакшы иш башталып атат биздин университетте. Ушул чыгыш окумуштууларынын деги эле дүйнөлүк илимге салган кошкон кошумча салымдары жөнүндө аябагандай жакшы рубрика кетип атат. Эми бул жөнүндө айтыш керек, биздин келечектеги урпактарыбыз билиш керек, биздин чөлкөмдө кандай окумуштуулар чыккан, кандай ата бабаларыбыз болгон, ата бабаларыбыздын илимге, билимге болгон мамилеси кандай болгон, мына ушулардын баардыгына үлгү болуучу биздин окумуштуулардын жылдыздары, өзүңүз айткандай орто кылымдагы ошолордун ичинен сиз айткан мен Ависсена деп коюшат, жер жүзүндө Ависсена деп латын тили менен айтканда ошентип таанып калышкан, батышта да башка өлкөлөрдө дагы мунун өз аты Абу Али Хусейн Ибн Сина деп аталат. Бул киши болсо орто кылымдагы чындыгында эле айтканда бул илимдеги бир чоң бир жылдыз болгон да. Ушул келечектеги баардык илимдердин өсүшүнө чоң салымын кошкон, туура ой жүгүрткөн окумуштуу катары ушул убакка чейин таанылып келет. Бул кишинин ар кандай тармактардагы айткан гипотезаларын, теорияларын ушул убакка чейин бир каршы болуп же туура эмес деп айткан бир контрдоводдор боло элек. Көпчүлүк илимдердин өнүгүшүнүн негизги өзөктүк фундаменти болуп ушул Ависсенанын окуулары келатат. Ошондуктан бул киши менен биз сыймык танышыбыз керек. Бул Орто Азиядан чыккан окумуштуу. Бул адам 1980 жылы август айында бул Бухаранын эле жанындагы бир Афшана деген айылда төрөлгөн экен. Төрөлгөндөн бир аз өткөнөндөн кийин эле булар Бухара шаарына көчүп кетишет. Атасынын колунда бар киши болгон экен. Ошондуктан мунун баласынын зиректигин көрүп, мындай бир ушундай бир ынтызар экенин, зээндүү экенин көрүп, анан булар Бухарага барат дагы баласын мектепке беришет экен. Эмне үчүн Бухарага барат? Бухаранын жанында турса керек да. Анткени Бухара ошол мезгилдерде маданий борбор, илимдин өнүккөн борбор. Туура айтасыз, туура айтасыз. Себеби баягы эле билесиз, батыш менен чыгышты бириктирген улуу жибек жолунун борбору болуп
эсептелген шаарлардын бири болгондуктан ал жерде бүтүндөй мобурекил илимдин дагы, билимдин дагы, философиянын, диндин дагы ушундай бир чоң чоң аалымдары келип бири бири менен баарлашып ошол жерде көптөгөн китептерин жазып, китептерин калтырып, ошол китептерди сактаган библиотекада, китепканада болгон экен. Мына ошондуктан бул жакындагы жерде жайгашса керек да, анан баласынын ушундай тири карак экенин көрүп, анан атасы Бухарага алып келген экен. Алып келип эле окусун деп мусулман мектебине бериптир. Мусулман мектебине берип, ушул окуп жүрүп 5-6 жашында эле бул бала аябагандай баягы негизги дин сабактарын үйрөнөт. Анан баягы ал билимдер дагы жетишпейт. Жетишпесе керек да, анан параллельно бул араб тилин окуптур бул бала. Араб тилин окуган экен, стилистиканы аябай жакшы окуптур, грамматикага кызыгыптыр, ушулардын баарын жакшы окуган экен. Анан натыйжасында бул 10 жашында эле Куранды мисалы үчүн аябагандай жатка билгип калган экен да. Ошондо аалымдардын баары таң калып, бул баланын феноменалдык эс тутумуна аябагандай таң калышып, сүрөлөрдү берсе, ушу Куранды баш аягына чейин сүрөлөрүн айтып, бир дагы жогу жаңылбай, жазбай ушул айтып берген экен. Ушул жерде бир нерсени белгилеп коюш керек болуп атат да. Ошол учурларда, мисалы үчүн, ислам маданияты өзү чоң маданият да, туурабы? Демек, алардын баардыгы ошол исламды карманган аалымдар болушкан да. Демек, ал ошол исламдын мындайча айтканда бир пайдасын, анын бир мындай булагынан булар суу ичкен аалымдар болгон экен да. Демек, исламды дагы булар жакшы тутунган аалымдар да. Туура айтасыз, бул өзүнүн атасы дагы, өзүн окуткан аалымдар дагы бул жанакы ислам дининдеги исмаилиттердин багыты бар го. Мына ошолордун маңызын, ошол багыттын келечегин аябагандай көп ойлонуп, толгонуп, өзү дагы ушул багытты тутунган адам экен да. Ошондуктан бул киши динди дагы аябагандай жакшы билчү экен. Ушул жерде мен бир нерсени келтирип коеюн эжеке. Мындай деген хадистердин биринде Мухаммед пайгамбар мындай айтканы эскериш эткен да ошол мезгилдерде. Кимдир бирөө дейт, илим, билим көксөп өз үйүнөн сапарга чыкса, анда периштелер бул кишиге кадырлоо сезимин билдирип, жана анын ишине канаттанганын туюнтуп, ал кишинин алдына өз канаттарын төшөп беришет деп. Ошол хадисте бар экен да. Демек, мына ушул хадистерди булар мындайча айтканда өтө терең түшүнүп, баягыл өздөрүнүн турмушуна пайдалана билген десек болот экен да. Туура айтасыз, ал жылдары канчалык кыйынчылык, баягы жоокер заманы болсо дагы, тутунган динине булар аябагандай чоң ишеним менен мамиле кылган дагы, илимге ушунчалык Орто Азияда мамиле башкача болгон. Илим менен алектенген кишилерге булар өзгөчө көңүл бөлүп, шарт түзүп беришкен. Илим деген бул акыл эстин туу чокусуна жеткирген, дүйнөнү таануусун билдирген, жан дүйнөсүн тазаланткан, өзүнүн ким экенин билген, бир жакшы адамдарды калыптандыра турган багыт экенин, окуу экенин булар түшүнүшкөн биздин ата бабаларыбыз. Ошондуктан бул киши дагы аябагандай илимге жакшы мамиле кылганда, илимди жакшы терең билген. Мунун философиялык көз карашы дагы аябагандай бул илим жаатында терең. Мисалы үчүн бирөөнү айтып кетсек, бул киши Кудай бир эле, жараткан бир эле. Кудай баардыгыбызды жараткан, дүйнөнү жараткан, дүйнө түбөлүктүү. Ал эми биздин планетадагы тиричиликти берген Кудай ушу бизди бири бирибиз менен ырааттуу, шайкеш жашап, бири бирибизге бир жаманчылык келтирбей жашап, бир жандык эки жандык азалакасын тийгизбей бир мээримдүүлүктө жашаш керек деген үй куруп берген деп айткан да. Бүгүнкү заманга абдан керектүү нерсе экен да. Ушул заманга керектүү. Ажа сиз айткандай, кийин бир 15-16 жылдарда баягы кайра жаралуу, Европада илимдин кайра жаралуусу, деги эле кайра жаралуу, Ренессанс деп коебуз, башталган мезгилде көпчүлүк окумуштуулар ушул Авиценнанын окуусуна, ушул көз карашына таянышкан. Мисалы үчүн ошол 16-17 кылымдардагы Чарльз Дарвин өзүнүн эволюциялык теориясынын негизи катары ушул Авиценнанын окуусун тутунган. Чындыгында эле Кудай жараткан, бүт баарыбызды бир үйгө жараткан, бул биосфера деген үй деп айткан. Анан мына ушунун ичинде бир айлана чөйрөнүн шартына ылайыкташып жашашыбыз керек деп анын мыйзам ченемдерин, ал өсүүнүн өнүгүүнүн механизмдерин айтып кеткен. Ошол 17 жашында белгилүү, ошол чөйрөсүндө белгилүү дарыгер болгон экен да.
Демек, муну биз айтсак болобу, ошол кийинки медицинанын өнүгүшүнө чоң салым кошкон, ошол медицинанын башатында турган аалым десек болобу? Туп-туура айтасыз, болот. Муну батышта дагы, башка өлкөлөрдө дагы эч ким жок дей албайт. Себеби ошол эле мезгилде бул Ибн Сина 16 жашында уже эмирдин дарыгери болгон экен. 14 жашынан баштап өзү баягы медицинага аябагандай кызыккан экен. Медицинага кызыккандыгы баягы окуу менен эле чектелбестен, ошо ооруп аткан адамдардын үйлөрүнө барып, ошолордун абалын көрүп, ошолордун симптомдорун үйрөнүп, анан дарылоо аракетин кылып, ушулардын баардыгын жазып жүргөн бул. Мына ошолордун баардыгын жазып жүргөн кезинде белгилүү дарыгер аты каттаган, анан эмирдин дарыгери болгон бул. Ошо Бухарадагы эмирдин дарыгери болуп калган. Мына ошол эле кезекте эмирдин дарыгери болуу менен бирге жөнөкөй адамдарга дагы абдан чоң жардам берген да. Жанагы илимин өнүктүрүшүнө дагы ошол түрткү болсо керек да. Мына бүгүнкү күнгө чейин анын бир топ томдору орусчага, өзбекче тилинде, түрк тилинде жана башка тилдерде которулуп жүрбөйбү? Ошондо мен мисалы үчүн карап көрдүм, ар бир томунда мисалы үчүн адамдын ар бир анатомиясын мисалы үчүн өзүнчө, бөйрөгүн өзүнчө жана башка ушундай ар бир орган боюнча өз өзүнчө изилдөө жүргүзгөн экен да. Бир эле нерсе ушу адамды кайрадан тирилткенди гана билбесе керек, калганын баарын. Мындай да, бул жерде жанагы Авиценанын медицинага салган салымы абдан чоң дегенди ушундан билсек болот. Бул эң алгачкылардан болуп жа сиз айткан анатомияны окуган. Анатомияны окуганда ушул Бухарада эмирдин дарыгери болуп жүрүп баардыгын үйрөнөт, баардыгын билет дегендейин, анан Бухарага баягы согуш болуп ал мезгил эми билесиз жоокерчилик мезгил болгондо бул 16 жашында Хорезмге кетет. Мунун аябагандай күчтүү Абу Масихи деген окут эмес данышманы болгон да, устаты болгон. Медицинаны ошолор Хорезмде окушат. Хорезмде деген ал кезде мыйзам чегинде адамды союп, мисалы үчүн өлүктөрдү союп, ичи башын караганга закон мыйзамы жол берчү эмес да. Булар жашыруун жасап жүрүшкөн экен да. Мына ошол жашыруун адамдардын анатомиясын изучать этип, ичиндеги бүт органдарынын баарын карап, анын баарын атлас түзүп жасап жүргөндөрү билинип калганда, анан булар ошо өзүнүн устаты өкө, анан ал жерден качышат. Жер которууга туура келет. Ошол билими дагы бир жагынан аябагандай даңк алып келсе, атактан алып келсе, экинчи жагынан дагы ошол илим мунун жашоосун аябагандай чоң тоскоолдуктарды да жараткан. Анан чөлдө калышып, бороон шамалда калып жүрүшүп, анан устаты каза болуп калат. Каза болуп калат дагы, анан бул ушунчалык кыйынчылыктар менен кээде ат үстүндө, кээде жөө атын дагы жашырып жүрүп, анан тиги Иран жака өтөт дагы, Хамадан деген, ал кезде Медианын борбору экен, Хамадан деген шаарга барып, мына ошол жерден анан өзүнүн дагы андан аркы жашоосун улантат. Ошондо бул биздин Орто Азиядан 1016 жылы кетип атат. Үй бүлөсү болгонбу? Үй бүлөсү болгон эмес экен. Андай кишилер үй бүлө күтпөйт да. Үй бүлөсү жөнүндө, жеке турмушу жөнүндө, бул кишинин үй бүлөлүк статусу жөнүндө эч бир булактарда эч кандай маалымат жок экен да бул кишиники. Анан ошо Хамаданга барганда ал мезгилде ал жерде дагы баягы илим жакшы өнүкпөгөн экен аякта. Өнүкпөгөн үчүн бул кишинин билими, билгичтиги ушунчалык жакшы даражага жеткирип, ал жерде дагы ошол Ак сарайга чакырылып дарыгер болуп иштейт. Мына ошол жерде иштеп жүргөндө анан жанагы негизги дарыгерлик чеберчиликтин канондору, илимдердин канондору деген канон врачебной науки деп жазган экен, ошо 5 томдук болуп ошо жерден чыгарылат. Мына ошол жерде 5 томдугун ушул убакка чейин баардык өлкөнүн окумуштуулары, ошол мезгилде болсо батышта ал Авиценанын китептери чыккандары настольный книга болуп ар бир дарыгерде болчу экен да, алчы ушул убакка чейин бар. Ошондо биринчи томунда жалаң мунук ирекилүү өнөкөт оорулардын симптомдору, дарылоо жолдору жазылса, экинчи томунда эң жөнөкөй дарылардын касиеттери жөнүндө жазылат да, могу табияттан алган жөнөкөй дарыларды жөнүндө жазат. Бул кишинин калтырган рецепттери ушул убакка чейин колдонулат экен. Үчүнчү, төртүнчү томунда болсо сынык ооруларына көп көңүл бөлгөн экен, анан сиз айткандай жанакы ички органдардын системаларынын баардыгын жазып түзүп чыккан. Бешинчи томунда болсо өзү колдонгон татаал колго жасалган дарылардын касиеттерин жазып, фармакологияга, фармакологияны абдан жакшы билген киши экен да бул.
Анан бул киши медицина тармагында салган салымы зор. Мен жана башында дагы айтып кеттим, ушул убакка чейин Авиценнанын китептери бардык өлкөлөрдө бар, бардык тилге которулган экен дээрлик. Ушул күнгө чейин өзү жазган китептердин санын окуучулар айтып кетиптир, 453 деп. Ошонун биздин күнгө жеткен эмгектери 273 экен. Мунун көп эмгектери Бухарада өрттөнүп кетиптир. Да, Гүлбү Токтосуна абдан жакшы мындай баяндап бердиңиз. Кандайдыр бир деңгээлде мен ал киши менен замандаш болгондой сезип кеттим да, сиз айткандан кийинчи. Рахмат. Биз дагы балким бул темага кайрылабыз. Азыр болсо физика математика илимдеринин кандидаты, доцент ушул Манас университетинин окутуучусу Имаш кызы Мээримге сөз берсек. Мээрим ханым, бул бизде дагы бир Аль-Бирүни деген биздин чоң ғалымыбыз болгон. Бул киши жөнүндө чыны менен анча дагы маалыматым жок, көрүүчүлөрдүкү деле ошондой болуш керек. Ушул туурасында сиз өмүр жолу жана илимге кошкон салымы жөнүндө учкай болсо дагы айтып берсеңиз. Рахмат агай. Орто кылымдарда, 10-11 кылымдарда Орто Азия чөлкөмүндө илимдин ар кайсы ар түрдүү тармактарынан зор аалымдар, энциклопедист окумуштуулар жашап өтүшкөн. Көп курдуу. Көп курдуу окумуштуулар жашап өтүшкөн. Ошолордун алдыңкы катарын Хорезмден чыккан Абу Рейхан Аль-Бируни дагы алдыңкы катарын толуктап турат десек жаңылышпайбыз. Бул окумуштуу Хорезмден Кат деген Борбор шаарында 973 жылы жарык дүйнөгө келет. Ата теги тууралуу так маалыматтар жок, бирок Бирунинин өзүнүн жазган айрым эмгектеринде ал Хорезм шахтарынын хан сарайында жашап балалык чагынын өткөндүгү тууралуу маалыматтар бар. Айрым булактарга таянсак, анын ушул табигый так илимдерге болгон сүйүүсүн же болбосо кызыгуусун жараткан анын устаты деп эсептелген Абу Насыр ибн Ирак эсептелет. Кээ бир булактарда бул аталаш агасы болгон деп да жазышат. Ошол киши бул өспүрүм баладагы негизги баягы сүйүүнү, билимдерге болгон сүйүүнү ойготкон дешет. Башкача айтканда бул Аль-Бирүни ошол хан сарайда өкүмдарлардын камкордугу, колдоосун натыйжасында билимин өркүндөтүүгө жетише алган. Бирок 995 жылы сиздер билгендей баягы ал жакты мамунилердин басып алышат. Хорезм шаарын мамунилер басып алат дагы баягы Афригилер династиясы кулайт. Аль-Бирүни Афригилер династиясын колдоочулардан болгондуктан Хорезмди таштап ал баягы Бухара, жогоруда айтылган Бухара, Багдад, Туран шаарларын кыдырып кетүүгө аргасыз болот. Ошол жерде кыдырып жүрүүсүнүн бир жагынан пайдасы да болгон. Себеби ал ошол мезгилдерде өзүнүн билимин толуктаганга ар тараптан жана чоң алгачкы илимий эмгегин жаратууга жетишкен. Бул алгачкы илимий эмгеги хронология же болбосо өткөн кылымдардан калган эстеликтер деген аттуу эмгегин жаратат. Бул эмгегин 6 жыл ичинде жазып чыккан. Баарыбызга маалым болгондой, чыгыш элдеринде илим, билим байыркы Египет, Месопотамия, Вавилондо абдан гүлдөп өскөн доору болуп, анан Грецияга көчкөн. Грециядагы байыркы илимдин аалымдары Аристотелдин эмгектери менен таанышууга дагы бул мүмкүнчүлүк алган жана ошонун окуусун улантуучулардан болуп эсептелинет. Анан ошол мамунилердин өкүмдары болгон султаны аны Аль-Бирунини кайрадан өзүнүн хан сарайына чакырып кызмат кылуусун өтүнөт. Ал ошол
мезгилде мамун бардык Орто Азия чөлкөмүнөн чыккан окумуштууларды бириктирип, мамундун академиясын түзөт дагы, ошол академияны Альберунин жетектейт. Уюштуруучусу да болуп эсептелинет. Ошол мезгилде көп илимге чоң салымын кошууга жетишет. Бирок көп өтпөй эле 2017 жылдары ал мамунилердин династиясын азыркы Афганистанда эмес, газневиттер келип басып алышат. Газнадан келип Султан Махмуд басып алат. Анан ал басып алгандан кийин мамунидин академиясы толук баягы жоголбошу үчүн Бируни кайрадан ошол Султан Махмудка 44 жашында болот, ошол 44 жашында. Жакшы мезгил экен да. 44 жашында ошого кызмат кылууга сунушун кабыл алат. Кийин ошол Султан Махмуддун өмүрүнүн акырына чейин ошого кызмат кылат дагы, анын мураскерлери болгон Масуд жана Маудут деген уулдарын тарбиялап өстүрүүгө чоң салымын кошот. 2018 жылдан 2030 жылдар аралыгында Султан Махмуд менен бирге Индия мамлекетине келип, Хиндистанга кетип 12 жылдык өмүрүн ошол жерде өткөрөт. Анан 1048 жылы бул дүйнөдө менен кош айтышкан экен. Бул илимге сиңирген эмгеги боюнча табигый илимдерге боюнча изилдегенби? Ошондо мындай конкреттүү түрдө кайсыл илимге көбүрөөк мындай салым кошкон? Эми булар философ да болгон, акын да болгон, анткени бул көп кырдуу немелер болгон. Көп кырдуу окумуштуулар болгон, туура айтасыз. Бирок көбүнчө кайсыга мындай эң чоң илими, бул илимге салым кошкон, бул астрономия илимине чоң салым кошкон. 45 жакын эмгеги, бүгүнкү күндө 45 жакын эмгеги астрономия илимин жана математика илимдеринен, минералогия, ботаника, медицина илимдеринен өнүгүшүнө салым кошконда, анан астрономия боюнча жылдыздар илими деген 530 суроо жооптон жазылган 1029-жылы жазылган китеби аябай бизге керемет экен да. Эки тилде келип жеткен, араб жана фарс тилдеринде. Бирунинин өзүнүн эскерүүсү боюнча ал айткан: араб тили дагы жана фарс тили дагы менин эне тилим эмес деп. Бирок значит түрк тилинде түрк илимпоздору анын түрк эне тили түрк тилинде түрк тилде элдерден чыккан экен. Биз мындайча айтканда сыймыктансак болот экен да, байрагыбызды көтөрүп алып. Албетте. Анан жанагы акырында, өмүрүнүн акырында Масуд жана Махмуддун мураскерин тарбиялаган деп атпайбы эле, ошол Масуд канундары деген китебинде дагы абдан астрономиялык чоң ачылыштарды жасаган. Ал мисалы үчүн өзүнүн илимий эмгегинде жердин радиусун эсептей алган. 6339 километр экендигин жазган. Азыркы күндө биз билебиз жердин радиусу 6371 километр. Бир аз эле жаңы муну окумуштуулар гана биз билбейбиз. Анан экватордун узундугун ченей алган, ошо эсептей алган да, экватордун узундугун ченеп 40 болжол менен 40000 километрдин тегерегинде деп жазган. Андан сырткары тригонометрияга аябай чоң салымын кошуп кеткен экен дагы. Тригонометрияда азыркы белгилүү болгон 6 функцияны аныктамасын эле бербестен, аларды бирдик айлананын негизинде түшүндүрүү жолу ыкмаларын берип кеткен. Уникалдуу болуп атат да. А сиздер билгендей 15 кылымда гана Европада бул тригонометриялык закон ченемдүүлүктөр ачылгандыгы белгилүү. Бул ошол 11 кылымдын башында эле жазылып кетип айтылып атпайбы эмгектеринде. Индияда жүргөн мезгилинде өзүнүн Индия деген китебин жараткан 12 жылдык өмүрүндө. Бул жерде Индиянын философиясын, динин жана башка өзгөчөлүктөрүн жазуу менен бирге адамдын денеси менен жаны биргелешип бир система катары жашашы тууралуу дагы абдан айтып кеткен да, көз караштары. Ушул жерде мына астрономия деп атпайбы? Биз анда
алым, чоң алым Улукбек өтөлү. Улукбек жөнүндө айталы, да, өтө мындай белгилүү болгон өзүнүн обсерваториясы бар, да. Но мен ал жерде болгом, өзү бир керемет жер, мындайча айтканда. Эми ал мезгилде ошолдордун курулушу, медреселердин курулушу жана анда обсерваториянын курулушу деген шумдук бүгүнкү күндө дагы андай кургалышпайт го, башкурса дагы башкача болот. Анда ушул Улукбек жөнүндө Эмил Өмүрзак уулуна берсек, бул киши доцент химия илимдеринин кандидат экен. Сиз анда ушул Улукбек жөнүндө айтып берсеңиз, бул дагы өзүнчө бир чоң алым. Муну эми бир саат айтса да түгөнбөйт го, бирок кыскараак кылып туруп токтолуп кетсеңиз. Мурунку алымдарга караганда Бирони жөнүндө айттык. Бул Улукбектин бир өзгөчөлүгү бар экен, ал бул Тимур, Амир Тимур, улуу Амир Тимурдун небереси болгон экен. Мындайча айтканда падышалардын үй бүлөсүнөн тукумунан келип чыгат, э? Ошол баардык привилегия деп айтабыз го, ошондой артыкчылыктарга ээ болгон. Бардар үй бүлөдө, өкүмдар үй бүлөдө чоңойгон. Чоңойгон адам экен. Аны азыркы Европанын алымдары, ошо астрономияга жакын болгон алымдар принц математика деп айтат экен. Мындайча айтканда принц деген бул ошол чоң өкүмдарлардын, падышанын баласы дегенден. Көбүнчө эми ал падышанын баласы болгондон кийин жаңы жерлерди басып алып, жаңы жерлерди баягы багындырып территориясын чоңойтконго көбүнчө кызыктар болот эмеспи? Ханзада деп койсок болот экен, э? Койсок болот. Анын аты Мухаммед Тарагай ибн Шахрур, ибн Тимур болгон экен. Шахрурдун өзүнүн атасы Шахрур, анын Шахрурдун атасы да Тимур. Ал 1394 жылы азыркы Иранда, Ирандын Азербайжан деген бир бөлүк бар, ошол жерде султан төрөлгөн экен. Андан төрөлгөндөн баштап эле бул Улукбек чоң атасынын Амир Тимурдун тарбиясын алган экен. Ал кайсыл жерге барса, мисалы үчүн Индияга барган баягы казактар менен, Иранга барган, Кытайга дагы барган экен. Ошол убактыда баардык учурда ал Улукбекти дайыма өзү менен алып жүрчү экен. Ошол дагы балким бир таасири тийгенби, эми да өзү ал убакта көп жетишкендиктер жетишип мындай дүйнөнү багындырып аткан бир чоң көз караштарга ээ болгон адам катары болуп жетишкендиктен балким небересине бир таасир эткенде дүйнөнү таанысын деп атат да, ошон үчүн ал жанына алып жүрөт да. Ооба, жаңы бир басып алууда эмес, анын көңүлү ошол илимге бурулгандыгы өзгөчөлөт да. Ал 1406 жылдары, ал өзү 8 жашка чыгып калган учурларда азыр Магара деген обсерватория курулган экен. Ошонун Тимур атасы менен чогуу ошол жаңы жортуларга баратканда Магара обсерваториясына да барган экен да. Ошол жерде ал 8 жашар, анан ошодон бир таасир алган деп айтышат да. Себеби деген ошол жердеги обсерватория өзү дагы мындай мурунку абалында жок болсо дагы ошолорду көрүп, калдыктарын көрүп, кандай чоң бир илим болгондугун өзү баамдап, анан ошол анын кийинки өмүрүнө, кийинки бүт дүйнө бул эмне жашаган өмүрүнө кандайдыр бир чоң таасир эткен экен. Ошол Магарадан кийин анан Самаркандта ал башчы болуп иштеген, башчы болгон. Ошол Агара обсерваториясына алган таасирин Самаркандда келип өзү башчы болгон учурларда Самарканд обсерваториясын курган экен да. Устаты ким болгонбу? Анын устаты Руми жана Каши деген алымдарды чакырган экен өзү. Ал убакта Самарканд мындай өтө маданияттын, илимдин борбору боло элек учур деп айтсак болот. Бизге жеткен илимий эмгектер кайсы эле? Ал ошол алымдарды ошол Самаркандка өзү чакырган экен. Себеби ошол жерде Самаркандтын Мавераннахрдын башчысы болуп турган учурда
эң көрүнүктүү болгон астрономдорду, математиктерди өзү чогутуп медресе курган. Ошо медресе деген өзү эми азыркы академия деп айтсак болот. Ошол илимпоздорду чакырып алып, обсерваторияны курганга киришкен экен. Ошол обсерваторияда ал жылдыздардын ордун же болбосо азыркы тил менен айтканда орбитасында кыймылдоосун, ар биринин координатасын түзүү. Ал китеби Зиджал Султани деген бир китеп жазган экен. Зиж деген бул таблица деп айтсак болот. Жылдыздардын ордуларынын таблицасы. Мындайча айтканда, ошол китеби менен ал белгилүү. Анын көп мындай китеби деле мындай кооз айтылбайт, бирок ушул китеби эң белгилүү да. Себеби дегенде бул китептин башка бир дагы чоң мааниси бул 30 жылдын ичинде жазыла турган бир эмгек. Эмне үчүн 30 дегенде ал жылдыздардын орбитадан айланып кайра өзүнүн орбитасына келиш үчүн көп убакыттар талап кылынат. Ошол учурда баардык координаталарын жайгашкан жер ордунун математикалык түрдө ал эсептерин ар бир учурда жазып чыгышканда. Айрыкча булар түндө иштешкенде, түнү. Күндүзү дагы иштешкен. Түнү да иштешкен. Түнү дагы иштешкен. Күндүн баягы жайгашкан позициясына жараша ал жылдыздарды жайгашканда. Анан кээде булут болуп калган учурда алда жарыга калат. Ошон үчүн узун убакытка пландашкан экен. 30 жылдын ичинде бир китеп жазып чыгышып 1018 кээ бир жерде айтат 1022 жылдыздын ошол ордун, так ордун дал көрсөтүп беришкен экен. Анан анын дагы бир мындай кызык факты, азыр биз билебиз го, бир жылдын ичинде 365 күн бар депчи. Ал ошол 365 күндүн тактыгын бир мүнөткө жетпеген 58 секундага гана адашкан экен. Мындайча айтканда ошол убактагы эң так, эң жогорку аспаптар менен колдонуп изилдегенде ошончолук бир тактыкка жете турушкен. Анан башка дагы бир эсептөөлөрүндө ошол жылдыздардын тактыгы, мисалы үчүн Сатурн, Юпитер деген мисалы үчүн билебиз планеталардын алардын ордуларын 0-дон кийинки 8 санга чейинки тактыкта айтып бере алган. Ушунчалык тактык аны ошондой бир чоң жетишкендигин Европадагы астрономдор дагы белгилеп кетишкен. Мисалы үчүн Германиядагы бир илимпоз айдын бир кратерин ошо Улукбектин атына ыйгарган экен. Ошону мындайча айтканда Улукбек болгон салымын баалап таазим иретинде таазим катары ошол эле кылган иман эмнесинин ысымын берген экен. Эми биз мындай десек болобу, мына бүгүнкү күндө илим абдан өнүктүү, астрономия өнүктүү, бүгүнкү күндө адамдар айга барып конуп атат, жылдыздарды изилдеп атат, аларга барып атат да. Ушулардын баардык бүгүнкү жетишкен илимдин жемиши бул ошол Улукбектин салымы десек болобу? Албетте. Бул астрономия илими ооба. Анан канчалаган кылымдаган жолдорду басып өтөт экен да. Да, рахмат. Анда биз дагы бир алымга токтоло кетели. Мына түрк дүйнөсү сыймыктанган биздин дагы бир алымыбыз бар. Бул Фуат Сезгин. Бул киши дагы ошол улуу бабалардын жолун жолдоп мындай энциклопедиялык, мындайча айтканда илимге эгедер болгон өзүнчө бир инсан экен. Бизде кыргыздар канчалык белгисиз, но мен ойлойм, будан кийин азыр биз айткандан кийин балким биздин көрүүчүлөр да кызыгуу пайда болот го деп. Ошон үчүн Мээрим ханым, сиз Түркияга баймабай каттайсыз, бул жагын да жакшы билесиз. Бир аз болсо дагы ушул алым жөнүндө бизге маалымат бере кетсеңиз. Рахмат. 19-чу кылымдын жана 20-чу кылымдын башындагы улуу аалымдардын катарын, улуу чыгыштануучулардын катарын толуктаган ушул профессор доктор Фуат Сезгин тууралуу кеп козгосок, Фуат Сезгин
өзі ең негізгі идеясы батыш илімінің ренессансы, бұл шығыш ислам мамлекеттеріндегі болған илімдің білімдің өнігісінің нәтижесінде келіп шыққандығын дәлелдегендігі болады. Бұл 61 жылдан ашық өмірін ұшыл шығыш тануға арнаған, 15 тілде еркін сөйлеген уникалды замандашымыз болады. Бұл кеше 1924 жылы Түркияның шығыш тарауында жайғашқан Битлис шаарында жарық дүйнөгө келиптир дагы. Эрзурумда 1943 жылы мектебин бүтүрүп, Стамбулга математик же инженер болуу максаты менен Стамбул университетине келет. Жанакы Бухарага келгенде эле ошо Стамбул борбору да илимдин борбору дагы. Бул жакта туугандарынын кеңеши боюнча бир Германиядан келген чыгыштануучу ориенталист Хельмут Риттердин бир семинарына катышкандан кийин анын баягы бала баягы жаш мезгилинен баштап бала чагынан баштап келген кыялыны түп тамырынан бери өзгөртөт. Өзгөртүп, ошол Хельмут Риттердин семинарынан кийин чыгыш таануучу болууну чечет дагы. Германияга кетет. Жок, Ислам университетинин тарых факультетине тапшырат. Анан ошол жерде жаңы тапшырууда Хельмут Риттер айтат: эгерде сен чыныгы чыгыштануучу болом десең, анда сен сөзсүз араб тилин окуп үйрөнүшүң керек, өздөштүрүшүң керек дейт. Себеби баягы араб тилинде көп илимий мурастар калгандыгына байланыштуу ошондой кеңешин берет. Ал 6 ай бою 17 сааттан тынымсыз иштеп, араб тилин өз эне тилинде өздөштүрүүгө жетишет. Ушундай уникалдуу өзүнүн эмгекчилдигин көрсөтө алгандыгы үчүн Хельмут Риттер кийин доктордук диссертациясындагы илимий жетекчиси болуп калат дагы. Анын алгачкы доктордук диссертациясы 1956 жылы жазылып, Ислам университетинде Бухаранын булактары деп аталат. Бирок тилекке каршы 1960 жылдары Түркиядагы болгон аскер төңкөрүш болот. Ошол төңкөрүштө 147 мугалимдин дагы тиешеси бар деп 147 мугалим куугунтукталып университеттен иштен бошотулат. Ошолордун катарында профессор Фуат Сезгин да болот. Ал тилекке каршы ошол мезгилде өз туулуп өскөн өлкөсүн таштап кетүүгө мажбур болот. Дагы Германияга барып университеттердин арасынан Франкфурт шаарындагы Гёте университетинде жаңы баягы илим изилдөөчү болуп өз эмгек жолун кайрадан баштайт. Дагы 65 жылы кайрадан экинчи доктордук диссертациясын жактайт. Азамат экен. 66 жылы болсо 1966 жылы ал университет Гёте университети ага профессорлук наамын берет, ыйгарат. Бир эле жылдан кийин профессордук наамын алууга жетишет дагы. Анан көп бунун эң негизги эмгеги бул 18-чи томун жазуу мезгилинде дүйнөдөн кайтат. Ошол 17 томдук ислам араб мамлекеттеринин илимдеринин тарыхын жазып кеткендиги чоң илимий мурас эсептелинет. Бул дагы биздин жалпы түрк дүйнөсүнүн байлыгы болуп эсептелет экен да. Эми бул жерден дагы бир нерсени белгилеп коюш керек. Бул киши өзү билишибизге 95 жашка чыгып каза болуптур да. 2017 жылы. Илимди айтышат го. Мээш деп туруш керек экен да, эрте менен дагы, кечинде дагы, түнү дагы уктап атканда да иштеп туруш керек экен да. Мээ канчалык жакшы иштесе адамдын өмүрү ошончолук узак болот экен да. Ушунун далели десек болот да. Ошон үчүн биз көбүрөөк эмгектенишибиз керек, көбүрөөк изденишибиз керек. Айрыкча биздин жаштар мына ушул биздин бабалардын мурасын өздөштүрүш керек. Мына ушулардан үлгү алыш керек деп айтсак болот. Айрыкча биздин журтубуз бул жагынан 8 саат иштебей, андан да көбүрөөк иштеш керек экендигин биз мындай кабыл этсек болот экен да. Эми биз баардыгын жөнүндө ар бирөөсү жөнүндө 1 сааттан программа жасасак болот. Бул кишилердин
мурасы түгөнбөйт. Айта берсек абдан абдан көп маанилүү. Булар өзүнчө агып турган чоң дарыя. Ошондуктан анчамынча болсо дагы сиздер менен пикир алыштык. Сиздердин ушул бүгүн студияга келип, ушул алымдар жөнүндө жакшы, таттуу, мындайча айтканда мазмундуу айтып берген сөздөрүңүздөр үчүн рахматыбызды айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ээлимиңиздерге дагы чоң, мындайча айтканда бай салдуу болсун. Дайыма аман болуңуздар. Кымбаттуу эле көрүүчүлөр, бүгүн өзүбүздүн бүгүнкү көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Бүгүнкү көрсөтүүбүз чыгыш аалымдарынын айрым бир инсандарына арналды. Эмки эфирден жолукканга чейин саламатта болгула, аман болгула, көрүшкөнчө.